Мен Шоманай районунун Сарымбай абышысы Фукарасы Торонбетов атпайм. Биздерге Хорезм районунун айкими көп жардам берип атыпты. Жайымыз көнөдү, шыйбыр жок эле. Ошол жылда сыбап билинетин эди. Хорезм районунун айкимчилигине, жогору кеңеш башыгына, президентибизге миң рахмет. Ушундай жардам берип аткан Хорезм районунун айкимине кайта-кайта миннетташылык билдиремиз. Хаммеңизге рахмет. Балдарыбыздын кубанычы чеги башкача. Шыйбырланып калды жайыбыз. Миң рахмет. Жоон шашынан аман өттүк, шыйбырланып калгансың. Алдын өтүп кете беретин эди жоон. Күнү кечеде жоон жолсо, жакшы болуп өткөн жок. Хорезм районунун айкимчилигине рахмет айтабыз. Сонда иштеп аткан курулуштарга да рахмет айтабыз. Жайыбызды толугу менен шыйбырлап болгондо, көбүбүз унады, миннетдармыз. Миң рахмет.